Санық Эке Мушкер, Адлет Мусаев, Гук Бурштан, Максутбек Балтабаев, Кызыл Бурштан, Чыккан, ушул спортчулар, аракеттерин байкап көрөбүз. Өз Гук Бурштан чыккан Адлет Мусаев тууралуу айта турган болсок, 27 жашта, бойунун узундугу 175 сантиметр, грэплинг боюнча Кыргызстандын чемпиону жана грэплинг боюнча өлкөбүздүн спорт чебери, буга чейин профессионалдык рингде 4 белдеш өткөрүп, анын экисине жеңишке жетсе 2 ирет жеңилүү узасын тарткан грэплингчи Адлет Мусаев азыр каршылашын утеп шаштысын кетирүүгө умтулат. Ал эми Максутбек Балтабаев тууралуу айта турган болсок, ал буга чейин ошол грэплинг боюнча Машиколин, нага грэплинг боюнча өлкө чемпиону, WF Pro Fight 18 жана WF Selection 15 турнирлеринин жеңүүчүсү болгон спортчу. Спорттук самбо боюнча өлкө чемпиону, ошол спорт чеберлигине талапкер, профессионалдык рингде 6 беттеш өткөрүп, анын 4-үндө жеңишке жетсе 2 ирет жеңилүү узасын тарткан боец спорт клубунун ошол өкүлү, ал меч деген кайманатка ээ болсо, анын каршылашы Адилет Мусаев тигр деген ошол кайманаттын ээси жана биз бул жерде кылыч менен тигрдин кез келүүсүн көрөбүз. Жана ой-ой, тигр мынтип өзүнүн колдору менен дагы кубаттуу сокуларды жолдогудай аракетин көрсөтөт жана биз тигрдин аракеттерин байкайбыз. Ал эми меч кандай жооп берет? Ал аракеттер дагы сөзсүз түрдө өтө бир чоң ролду ойнойт жана спортчулар мынтип жакынкы аралыктан бири бирине кубаттуу соккуларды жолдоп, бири биринин шаштысын алып, тынчын кетирүүгө дагы толугу менен умтулушат жана ар бир аракеттерди байкап көрөбүз. Азырынча Адилет Мусаев ошол грэплингдеги өзүнүн чеберлигин көрсөтүүгө умтулса, ушул көчүрмөн самбо менен алектенген Максутбек Балтабаев ал дагы өзүн мыктылап көрсөтүүгө даяр экенин кайсыл бир деңгээлде көрсөтүүдө айтор. Спортчулардын жаш курагында ушул өтө эле чоң айырмачылык жок. Буга чейин айтып өттүк, Адилет Мусаев 27 жашта, ал эми анын каршылашы Максутбек Балтабаев 28 жашта. Чыныгында ушул бар алына келип толоруна толуп, ар бир кармашынан ушул жеңишти гана көксөгөн спортчулардын кез келишкен дагы спортчулардын аракетинен улам байкасак болот, биринен бири кем калбаган аракеттерди көрүүгө даяр Максутбек Балтабаев. Ушул меч деген кайманатка ээ болгон спортчу азыр астында жатат жана каршылашын мынтип байлап алгандан кийин бир аз демин басып алып, дагы андан кийин аракеттерди көрүүгө умтулат. Ал эми ушул тигр деген кайманатка ээ болгон Адилет Мусаев, ал эмне кылсам деген дагы өзүнүн оюнда турат. Ал дагы чарчап калгандай таасирлери бар жана мынтип өзүнүн базган жолсо, биз ушул орустардан куалда деген сөздү таштайбыз, ушул базган менен дагы соккуларын көрөт. Айтор жолсо эми балка десек болбойт, бул спортчулардын ошол дене түзүлүшүнөн жолсо, муштумун түйгөндө чоңдугунан көрүп туруп, булардыкын базганга дагы салыштырсак болот. Ал ортодо азыр Максутбек Балтабаев байлабоолдон башка аргасы жок. Ал эми Адилет Мусаев чындыгында эле өз аракетин мыктылап көрүүгө даяр жана алдыңкы аралыктан Адилет Мусаев менен Максутбек Балтабаев кандай кадамдарга, кандай аракеттерге барышат мындан ары дагы байкап көрөбүз. Толугу менен Максутбек Балтабаевдин көзөмөлдө болгонуна карабастан, Адилет Мусаев мынтип кубаттуу ошол тепкилердин артынан тепки, муш артынан муш жолдойт, дагы кирип барып өзүнүн чыныгы спорттук мүнөзүн көрсөтүүгө дагы даяр экенин байкадыбыз. Ал эми Максутбек Балтабаев бир аз коргонууга дагы умтулат, ашыккан жок. Айтор спортчулар биринчи өзүлөрүнүн демин басып алышы керек, өзүлөрүнүн ушул аракеттерин көрүүгө чейин алар дагы толук түрдө баш керек. Ашыккан жок спортчулар, эми гана ушул бири бирин байлап алгандан кийинки
Аракеттерді байқайыз, жана жақын қаралықта тіземінен қуатты соққыларды Мақсұтбек Балтабаев өткіру алды. Адлет Мусаев жоп ергі ұмтылған, бірақ аракеттер ғаны болады. Аны дағы байқайыз, мечменен нұшыл Тигрдің ортасындағы кездесу жана албетте Адлет Мусаев атайлаған жоқ, бұл емей нұшыл қоқыстықтандағы тиіп қалды. Ал емес Мақсұтбек Балтабаевқа ден сол қала өзбеттешті ұлан талауы чем нұшылмен бір нұшыл қуатты беттеш жинтық талауыдағы байқап көрі өз бірінші раунд соңына шығады. Жана спортшылар мүнтеп рингте таштап шыққаннан кейін біз екінші бөлікті күтеміз. Охо, демек беттешті ұлан талады екінші раунд орын алады. Жана шындығын әлем ұшыл біздің қырғыз мұшкерлерінен бір өзгөчөлүгү, бір артықшылығы бар. Қарсылашы қаншалық ережені бұзып аракеттерді көрбөсін, ал беттешті андан ары таштап қойып жеңі оңой жеңішке жеткісі келбейді. Ал біздің мұшкерлер соңына чейін қармашып тұрып өзгөчө ұшыл аракеттерді көріп қоюға дағы дәрекен айтсақ болады. Бұға чейін өзбекстандық ұшыл спортшыдағы біздің мекендешімізде жатқан жерінен бетінің ұшыл бүтін көтеріп таштап салған, андай ереже бойынша жатқан алу учурда болбойт. Бірақ ары қарай біздің мекендешибиз туруп-туруп аны ұшул жеңип алгандагы жакшы билебиз. Андыктан бул беттеште дагы ушул эки чыныгы баатыр деп койсок дагы болот. Биздин күчтүү спортчуларыбыз Wave Pro Fight мелдештин алкагында Бишкек шаарында мынтип өз кимиси жеңишке дагы татыктуу экен, кимиси өзүнүн көрсөткүчүн мыктылоого дайыр экен дагы аныкташууга аракеттерин көрүүдө. Мақсұтбек Балтабаев ал грэплингчи Адлет Мусаевтин кармашынан кутулушу сөзсүз түрдө кыйын, анткени ушул грэплинг эми бул күрөштүн дагы мыкты түрү. Азыр Мақсұтбек Балтабаев туруп кетүүгө дагы аракетин көрөт, тизе менен кирип баруу. Албетте Адлет Мусаевдики оң болду жана мынтип Адлет Мусаев өзү тейкдаунга түшүп калгандан кийин Мақсұтбек Балтабаев кандай аракеттерди көрө алат? Тур меч деген ушул кайманатка ээ болгон спортчу каршылашын өзүнүн жөн жерден анын меч деп атабаганын дагы тастыктайлоо байкап көрөбүз. Аракеттер күч болушу керек жана Адлет Мусаев тигр буга чейин ким ушул аракеттерди үстүндө калган болсо бул ирет эми каршылашынын астына жатат. Ал байлоону деле ушул буту менен гана байлап койду, колдорун каршылашыныкын бош коет. Ал эми Мақсұтбек Балтабаев бир аз чарчап калгандай дагы таасирлерди жаратат жана биз анын аракеттерин көрөбүз. Мынтип башынан ылдый тартып байлоо болгон аракет Адлет Мусаевди азырынча өзүнүн оң натыйжасындагы берет. Жана спортчулар мынтип соккук артынан соккук жолдоп кубаттуу аракеттерди көрүүгө дагы даяр. Демек аракеттерди байкайбыз. Жана Мақсұтбек Балтабаев өзүнүн кубаттуу соокуларын жолдоого умтулат. Адлет Мусаев каршылашын мынтип үч бурчтукка дагы алууга болгон аракеттери бар болчу, бирок ал аракеттер оңунан оң натыйжасын берген жок. Аракеттер бар жана Адлет Мусаев менен Мақсұтбек Балтабаевтин ортосундагы беттеш чындыгы беле барган сайын күчөйт. Жана Мақсұтбек Балтабаев мынтип кубаттуу соокуларды жолдоого умтулат. Азырынча Адлет Мусаев чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк жаралган жок, аны ошол торго такап алып дагы андан аркы аракеттерин көрүүдө. Мақсұтбек Балтабаев ийгиликте экен көрсөткүсү келет. Ой-ой-ой, Адлет Мусаев азамат чыгып кете алды.
жана соку менимчеэрежеден сырт болгон жок тизе менен кармашууланат эки спортчу тең тизе менен жолдогон соккулар аракеттер күч жана байкап көрөбүз каршылаш мынтип чалып жыгыткандан кийин андагы адамдарга барышат. Аракеттер керек жана ар бир жолдонгон кубаттуу сокку, ар бир көрүлүп жаткан аракет. Спортчулардын жеңиш колундагы кадамдарынын бири десек, эң туруучу дай Адилет Мусаев. Каршылашын басып турада, бирок ушул бир гана каршылаштын үстүндө турбастан аракеттер дагы көрүшү керек. Демек экинчи раунд дагы соңуна чыгат жана спортчулар үчүнчү раундга чейин дагы жетип бара алышты. Үчүнчү раундун жүрүшүндөгү аракеттерди дагы байкайбыз. Демек үчүнчү раунд жана спортчулар бул раундда кандай аракеттерди көрө алат? Максутбек Балтабаев алгачкылардан болуп кубаттуу соккуларды өткөрүп алды. Ал эми Адилет Мусаев тандашын кайрадан көтөрүп чаап андан аркы аракеттерди көрүүгө даяр жана Максутбек Балтабаевдин жакындан кубаттуу соккулары бар. Ар бир жолдонгон сокку, ар бир көрүлгөн аракеттерди байкайбыз жана каптал хуктар менен Адилет Мусаев каршылашын байлайт. Ал эми Максутбек Балтабаев каршылашын деп бутун тогонокко алып толу менен байлап алууга да умтулат. Адилет Мусаевдин аракети бар жана каршылаштын тек даунга кетире алабы байкап көрөбүз. Аракеттер бар. Жакын каралыкта кубаттуу соккулар менен спортчулар аралашат. Айтор 3 раунд бою эки мушкер тең ошол чыныгы мыкты беттешти көрсөтүп алды. Балтабаев каршылашын тек даунга кетирет, же болсо меч деп койсок да болот. Ошол кайман аты менен айта турган болсок, ал эми Тигр Бирас чарчап чалыгып дагы калды, бирок каршылашына толугу менен мынтип байлап өз көзөмөлүнө алууга да умтулат. Ал эми Максутбек Балтабаев мынтип кубаттуу сокку артынан сокку жолдойт. Ой-ой-ой, Адилет Мусаев коргонуудан башка чара таба алган жок азыр жана аракеттерди байкап көрөбүз. Демек Максутбек Балтабаев акырында ошол көксөгөнүнө жете алды. Адилет Мусаев мыкты каршылыкты көрсөттү, болгону соңку ушул аракетинде ал чарчап калдыбы же болсо эмне болду эми таптакыр түшүнүксүз. Биз Максутбек Балтабаевди жеңиши менен куттуктайбыз. Ал эми Адилет Мусаев дагы чыныгы ушул мыкты даярдыкты көргөн бул беттешке бир гана жеңиш менен ушул жеңишке жете менен тилек менен келген дагы көрө алдык. Айтор кармаш мыкты өттү, эки спортчу өзүлөрүн мыкты жагынан көрсөтө алды жана мынтип алар бири бирине ыраазычылыгын дагы билдирди. Бири биринин ошол күчтүү атаңдаштар экен дагы айта алды десек болот. Биз Максутбек Балтабаевды кылычты же болбосо меч деп дагы койсок болот. Ошол кайман атын өзүнүн ошол бүгүн эми меч деген атын дагы аныктап кое алды. Куттуктайбыз.